Yeah, абанды. Yeah, атанды. Пацандардын мечтасы. Yeah. Пацандарды кыял акча табуу, чоң үй салуу, бага карабай. Ал эми бизде бакыт туулган күндөн көп сүйүнчүлө албайт. Күн сайын кайра эле бирдей понедельник. Карыздарды, кредиттерди, коммуналкаларды таратса болот эле жалды үйлөр, тыгындар мигалкылар турат туруп дүкөндө тамеки тартып, бензиндин кымбатташын сүйлөшүбүз. Жалпы көрүнүш ушул: биз теңизге барып, баарыбыз жакшы жашасак. Азыр болсо биз жыттанып, гүлдөп турсак да, жок, жакында жашообуз оңолуп калат. Апа, мен баарын төлөп берем, карыздарды жок кылам, жашообуз кыялдагыдай болот, сага сөз берем. Апа, мен өзүмдү башка адамдардын арасында жоготтум. Сүйүүсүз дүйнөдө биз ар дайым бир жакка шашабыз, ар дайым бир жакка шашабыз. Менин жашоом бул сүрөт, кайда карасам да кара жана ак түстө. Мен тректерди жаздым, кайда умут жок болсо да, жетишсиздиктин ашыдам ар бир сөзүмдө. Эмне үчүн өмүр бою иштешим керек? Балдарым иштебеши үчүн. Жүздөгөн жабык эшиктер, телеканалдарда айтат, бардыгы жакшы болот, а чоң үй жайларда, жердин түбүндө биз Кудайдан өз үй бүлөбүз үчүн бактылуулукту сурайбыз. Жашообуз жаңы болсун, үйдө бардыгы болот, эң жакшы эртеңки күн. Ал жерде бизди жакшы көрүшөт жана күтүшөт. Карыздарды таратсак, жаңы жашоону баштасак, ак кагаз менен Кудай бизге күн астында өз ордубузду таптырууга жардам бер. Апа, мен баарын төлөп берем, карыздарды жок кылам, жашообуз кыялдагыдай болот, сага сөз берем. Апа, мен өзүмдү башка адамдардын арасында жоготтум. Сүйүүсүз дүйнөдө биз ар дайым бир жакка шашабыз, ар дайым бир жакка шашабыз, ар дайым бир жакка шашабыз, ар дайым бир жакка шашабыз.